Урматтуу жарандар, чөнтөк уурулуктарынан сак болуп, эл көп топтолгон жерлерде акча, зер жана башка баалуу буюмдарыңыздарды бекем сактаңыздар. Чөнтөк уурулуктары көбүнчө базарда, мал базарда, коомдук транспорттарда катталат. Буга байланыштуу таксиге же коомдук транспортко чыккан учурда телефон, акча, алтын буюмдарды бекем кармап, өзүңүздөргө сак болуңуздар. Ошондой эле автоунаадан түшүп бара жатканда баардык буюмдарды алып түшүүнү унутпаңыз. Унутуп калтырылган буюмдар уурулардын оңой олжосуна айланат. Ал эми мал базарда жүргөн учурда акчаңызды сөзсүз түрдө ички чөнтөккө же бекем сумкага салууну сунуштайбыз. Сырткы чөнтөктөгү акчаны алууга мал базардагы адам жана малдардын көптүгүнөн жаралган тыгын ыңгайлуу шартты түзөт. Эл көп топтолгон жайларда, базарларда сумкадагы же чөнтөктөгү буюмдарга сак болуп, ар тарабыңызга байкоо сала жүрүңүз. Батир уурлуктарынын жасалышына көп учурда ушул кулпу дагы себепкер болот. Анткени бул кулпу үйдө эч ким жок экендигин, эшик сыртынан жабылгандыгын белгилейт. Батир уурлуктарынан сактануу үчүн ичинен жана сыртынан жабыла турган кулпу коюңуз.